Камила Көчкөнбаева 7-чи класстын окуучусу. 50 жыл мурун мурунку эски мектептин шарттары өспүрүмдөрдүн дале эсинде. Орто мектеп жараксыз абалга келген. Окуучулардын айтуусунда эч кандай шарт жок болуп, кышында жыртык тешиктерден шамал кирип турган. Бизде мурдагы мектеп шарты аябай начар болчу. Биз окуганда класстар суук, өзүбүз дагы кээде тоңоп буттарыбызда какшып калчу, бирок ошого караштан биз билим алыш үчүн ошол окуйт болчук. Анан алар мындай окуганда эжекелер берчү, бирок ошентсе дагы үшүп, кышта мындай кышта болсо үшүп отурчук да, анан жайында дагы спорт залда жок болчу, кышында да жок болчук. Балчыларга жатакана түйүндө салынган мектепте окуучулар 3 мөөнөт менен окуп келишкен. Курулушу жаңы гана бүткөрүлүп, бардык шарттар менен толукталган 2 кабаттуу имаратты керектүү эмеректер, жабдуулар менен толуктоо иш-аракеттери да бүткөрүлгөн. Мектеп директору мугалимдердин билим сапатына көңүл бурууну да колго алабыз деп турган чагы. Билим сапатын жогорулатышын болгон мүмкүнчүлүгүбүздү жумшайбыз. Азыр бизде мурун шарт жок болчу, компьютерлер менен иштегенге мындай компьютерный класс бар болчу, бирок аз компьютерлерибиз бар болчу. Бар эле азыр кошумча дагы компьютерлер берилди. Ар бир класска буюрса компьютер коюлат. Бостон мектебинин ачылышын жергиликтүү эл дагы күтүп келген. 2014 жылы башталган билим уясынын курулушу бүтүп пайдаланууга берилди. Жаңы мектептин ачылышына катышкан премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өлкө боюнча акыркы 2 жылда 200-дөн ашык мектеп жана 30га жакын бала бакча курулгандыгын белгилеп, алардын билим деңгээли мугалимдерге көз каранды экендигин айтып өттү. Билим берүүгө талаптар да коюлат. Анткени 2019 жылдын 1 октябрынан тарта мугалимдердин эмгек акысын 30%га жогорулатуу чечими кабыл алынган. Сиз ошол өзүнүн көңүлүн мектептеги балдарга сабак берүү жагына бурса экен деп атабыз. Муну дагы ушул мугалимдерибиз баалайт деген ойдобуз. Азыр алды 30 000 чейин, 35 000 чейин айлык алып калышты. Анан экинчиси эне аталар, урматтуу эне аталар сөзсүз түрдө ушул балдарды үйдө тарбиялаганда дагы билимге деп тарбияласаңар деп ойлойбуз. Мындайынан калганыбыз кийинкиге урматтуулар. Окуучулар бул жакка туруптурлар. Өкмөт башчы мектептин имаратын көрүп чыгып, интернет менен камсыздоо тапшырмасын берди. Шарттарды түзүү менен мугалимдердин билим сапатына көңүл буруусун белгилеп өттү. Курулуштун жалпы сметалык наркы 88,5 млн сомду түзөт. Өлкө боюнча 398 социалдык объекттин курулушу башталган. Анын 77 мектептер, 36 балдар бакчасы. Өткөн жылда 110 объекттин курулушу тапшырылган. Ал эми Ош облусунда 58 объекттин курулушу жүрүүдө. Сынан эле бүгүн Ош облусунда бардыгы болуп, бүгүнкү күндө 58 объекттин курулушу жүрүп жатат. Даярдыгы жакшы. Жалпысынан 40 объекти быйыл бүтүргөнгө сунуштар даярдалып, ошонун үстүнөн иштер жүрүп жатат. Бостон айылында 2300 жакын калк жашайт. Айыл боюнча бир гана мектеп бар. Мектептин атын жергиликтүүлөр 30 жыл мугалим болуп эмгектенген Орозалы Жусупбектин атын айгарышкан. 1998 жылы райондук кеңештин депутаттарынын чечими чыккан, ошондон бери ошол атабыздын атын алып жүрөт. Бүгүн элибизде окуучулар, мугалимдер аябай кубанычтуу болуп отурушат. Жаңы мектепке кирип окуп билим алат экенбиз деген чоң кубанычта үмүттүү болуп турушат. Ош облусунда 2019 жылы 32 социалдык курулуш ишке берилди. Жылына Ош облусуна капиталдык курулушка 600 миллиондой сом акча бөлүнөт. Негизги планга 130га жакын курулуш кирген. Мектептердин курулушу көпчүлүк учурда кооптуу абалдагы табигый кырсыктардан улам жараксыз деген корутунду чыгарылгандан кийин тиешелүү жыйынтыктардан кийин жаңы курулууда. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.